Карта 2 кишилик. 2 кишилик эгерде киши болуп калсат жакка дайбетебиз. Жакшы. Дагы жакта 1 кишилик. Бул жакта 1 кишилик орун экен. Жакта 2 кишилик. Бул болсо үй бүлөлүк, э? 2 кишилик. Жакшы. Калдыңыз, э? Букингте да бар, э? Туристтер келдиби? Geçti o. Kayaksız mamlekettirden geldi. Slovakya'dan, anan Polşa'dan. Japonya'dan geldi. Kaça geldi o şu açılgandan beri bu kitten? Sana hangi çok mu bir o? Kilo çatta, birin serinde. Geçen gelgen çok. Sorma işte yine. Bu kitmenin işte işte ödemi sağlıyor. Daha da okuş gerek biz ko. Sen bir lej olup koyup onun köp nerse bilbet kemiz. Birok sizler görsat birgen menen açtık. Oşu menen alparlas işte. Kıyınçıl oşu televizyon üç gerekken. Bak barlı ekinci stil, angi stil edip. Angi stil köp sözüşetken. Birok oşu çözülüğünler barken. Menki birinci klientim eme çiçin buldu çiçin. Чечнядан келиптир. Анан эми велосипед менен келгендер, велотуристтер, аларга менде гараж бар. Гараж бекилет. Ошо ыңгайлуу экен аларгачы. Ошо туристтер келет, анан сиздин баягы келген туристтер ушакты жактырышат да, көбүнчө ушака келип, анан биякта күн эртең менен эми завтрак берип атканда күн тийип турат да, аябайчы. Жарык болуп анан бияктын аурасы жакшы экен деп кетип атышат, ыраазы болупчу. Этнону түшүндүрөт. Андан тышкары менде черме бар, элечек бар, ошо менен кызым экөө иштеп атабыз. Кызым англисче сүйлөйт, которуп берет да элечектин тарыхын, кыргыздын тарыхын кандай депчи. Ошо кандай биз эми айтып атат, кочевой народ болгондон кийин ушундай кийинчикпиз депчи. Ошонун баарын түшүндүрүп берип атат. Жыйырма алтысы, жыйырма тогузу, отузунчу жылдары.